Улукбек Омокеев. Турат экен көтөрүп. Булак жактан сокмо желде кечээ күн булдуруктап сүйлөп сөздүн шекерин, бакан менен суу көтөргөн апанын бала келет бекем кармап этегин. Бала келет ылай жолдо жыгылбай, бал сөздөрү кээде угулуп угулбай, чака келет бакандарга илинип, апа келет ак маралдын сынындай. Тагдыр жолу таза тунук өмүрдөй, ийиндерде оор салмагы сезилбей, чагылышып жазгы күндүн нуруна суу келатат чайпалбай да төгүлбөй. Төгүлбөгөн суу бул бала үй бүлө, анападай албас эч ким сүйдүрө. Тең салмагын бузбай ушул дүйнөнү турат экен алар асып ийнине. Эх, биринчи курстун кыздары, эх, биринчи курстун кыздары, кызыл жүз, тегерек бет, жамандык көрө элек көп, сабактан бир күн калса ыйлашкан чебелектеп. Эх, биринчи курстун кыздары. Ойлору күлүк бойдон, максаты бийик бойдон, албырып эки бети тийишсең күлүп койгон. Эх, биринчи курстун кыздары. Мүнөзү өзгөрө элек, сүйүүгө сөз бере элек, кыналган кыска көйнөк кийгенге кез келе элек. Эх, биринчи курстун кыздары. Гүлгө окшоп кулпурушкан, жашырбай сыр курушкан, таптаза дүйнөсү үчүн тажабайм ыр сунуштан. Эх, биринчи курстун кыздары. Далай суу кечесиңер, чоң курска өтөсүңөр, аттиң ай ошондо эле окшобой бүгүнкүгө өзгөрүп кетесиңер.